Eneler Mektebi'ne 94-95 жылдары жобосун түшсөм, алгачкы жолу 97 жылы окуткан болсо эгер, нагыз 25 жыл болуп да. Ушул жылдын ичинде алгач өзүбүздө болду, анан айылдарынан райондо азыркы күндө мына азыр бүгүнкү конкурска Таластан келип отурат Салтанат Бейшенова, Чүйдөн келип отурат Динара. Бул азыр 7 дубанга жайылып 50-100 миңден ашык энелер ушул эмеден өттү. Бул мен сыймыктануу менен Кудайга шүгүр кылып айтам, бул бая жалпы улуттук кыймылга айланып баратат. Общенациональный движение энелерди окутуп бала тарбиясына көңүл бурууга ошондой багытта. Биз өзүбүздө болсо мектебибиз азыр эксперименттин кийинки баскычтарын баштадык. 9-13 класстын окуучуларынын арасында болочок эне школасын ачтык. Школа будущих матерей деп анын дагы жобосу программасын түздүк. Эми ошол кыздар келечекте эне болосун дегенден кийин демек мен адабий китеп окушум керек, өзүмдү жакшы таза сакташым керек, ден соолугумду болочок эми жакшы сактап, генофондду сактап, мына ошондо биз кыргыз улутун кандай сонун бир жолго алып чыгабыз деп ойлойм. Маалымат берип турабыз. Бизге Талас областында энелер мектеби жокко эсе болчу. Мындай өзүм дагы бул кандай бизде мындай жок деп кызыгып жүрүп, аябай анан ушул эжекелер менен байланышып, кайра-кайра районо облонолорго барып жүрүп, Талас областына энелер мектебин ачалы. Бул азыркы күндө өтө зарыл иш. Ушу үч мектептин ата-эне, мугалим, окуучу биргеликте иш алып барсак, билим сапаты жогору болот экен деген ойду айтып, облонобуз ошол Тилекматов деген агайыбыз ошол жерден эле өзүнүн методисттерине буйрук берип, 4 районго тең азыр бергиле ачалы деп колдоп беришти. Анан өзүбүздүн мектепке дагы ачылып, энелер мектеби өтүлөт. Кадимки эле ар бир класс жетекчи өзүнүн классында энелерге өтүшөт. Андан тышкары эң жакшысы ушул акыл эмгегин маданияты деген биздин мектепте 20 катары өтүлөт. Өзүм өттөм, бир жумада 2 жолу өтүлөт. Ушул өтүп баштагандан кийин окуучулардын көзүндө ушундай билимге болгон кызыгууну байкадым да, аларды сабак өтүп жатып, өзүм дагы алардан таасир алып, балдардан ушундай алар дагы ушул бир жума, 2 жумадан эле балдар бул китеп жөнүндө ушундай пикирлерин, дил баяндарын, эстелерин жазып атты да, эжеке аябай жакшы экен деп. Анан окуучулар бири биринен угат да, ушундай ушундай деп угушканда башка класстын окуучулары, жогорку класстын окуучулары да кызыгып биз дагы ачсак болот эле деп. Ал кезде онлайн окуу эле, анан өзүбүздүн ушул айылдын Көксайдын АМ группасы деп ачып койгон. Ал жерде окуучулардын чеги, жашынын чеги жок. Калуучулар 5-нчи класстан 10-нчи класска чейин калуучу балдар бар. Анан ушул китепке бул жерде канча тема бар болсо, эми жакшы эмесе, жалпы республикага, элге, окуучуларга видео сабак даярдалган. Капыр агай менен биргеликте биринчи жазап агайга жөнөттөм, кемчилиги болсо айтат, кошумчасы болсо айтат, толуктап, анан ортодон бир сабак чыгып, азыркы күндө бул жерде канча тема бар болсо, биздин ютуб каналыбызда Бейшенова Салтанат Капыр маданияты деп жазса, окуучуга дагы, студентке дагы, мугалимге колдонулат. Көбүнчөсү окуучуларыбыз, мугалимдер да көп айтат да, WhatsApp группада деле азыр деле айтышат, китепти окусак жакшы түшүнбөйбүз, анан сенин видео сабагыңан жеткиликтүү, анан жетти депчи. Бирок чынында бул татаал методика да. А бирок муну адам өзү өздөштүрүп алса, убакытты туура пайдаланууну, алдыга максат коюуну, АМ-ге салып иштеп алса эң сонунда. Андан экинчи китеби бул баардыгы видео сабак болуп бүткөндөн кийин азыр бул китептин кече кадам жайга командировкага барып келди. Ал жерде да 3-4 иш чара өттү. Асел деген эжекебиз ал жакта дагы убакыт АМ-ге түшүп калсаң жакшы экен да, тигил жактан эжекелер эметерсе, булдан дагы ата энелер сиздер үчүн китебинен дагы кадам жайдан 2 ролик жасалды. Азыркы учурда жалпы республикадагы баардык эле ата эне окуучулар ушу пайдаланышып атат. Чоң рахмат. Таластан салам. Атыңыз, фамилияңыз? Салтанат Бейшенова. Кайсы мектепте иштейсиз? Талас облусунда Кара Бура райондагы Анар Бектур Жоев атындагы Көксай орто мектеби 40 жана